Не алды да, Спектр Мырза? Жанағы не жаңалықтын мұрдақ шығарылыштарының комментарийлерін оқып атам. Оқайлығы бес, міне аласыз? Жоқ, мына қарасаңыз, сізге арналып екен. Айзада анша алып аралбайды екен дейді. Так. Айзадан помадасы аябай көп екен дейді. Айзаданың орнына нормальный қыз тапқаншы дейді. Айтпасаң, сіз мен жөнінде ле оқи бербей. Сіз жөнінде ле жазылып тұрады бүйтіп бара? Азыр табам. Бектур деген бала Азамат Исмаиловтай алып аралбайды екен. Қырғызшасы жақсы ле? Бұл бала өзі сөйлегенді білеби. Азамат Исмаилов жақсырақ алып барады дейді. Болды. Екінші комментарийлер қарап айлап алдыңыз. Эфирде не жаңылық долбору 2020 жылдағы шығарылыштың екінші бөлігі. Алдыңғы түрде Қырғызстандағы мықты жаңылықтардың алдыңғыларын сіздерге сұныштаймыз. Қызматыңыздарда Бектур Үсенов, жана Айзада Жамғырчиева. Да, жөніле отырам. Өзім не алатасын? Бектур Мырза. Эфир жүреді. А, кешіресіз. Все, ладно, анда. Жаным, анан сөйлесеміз, а? Жоқ, сен бірінші тұрып қалай. Жоқ, сен бірінші. Эфир жүреді, Бектур Мырза. Студияда Айзада Жамғырчиева жана Бектур Үсенов, біз қысқаша жаңалықтарға өтөбүз. Милиция қызматкерлері тыюу салынған жерде тамеки чегіп жатқан динозаврды қармашты. Балықтардағы сүт емеушілерге кірет дегенде тастықтаған видео интернет тармағында пайда болды. Чет елден келген туристер үшін өзгөчө дүкөн ачылды. Жаңыбайдың жаңы чач тарачы ачылды. Барыбызга белгилүү болгондой, жай айында жөөгүлүкчүлөр арасында чоң мелдеш өткөн. Мына ушул мелдеште биринчи орунга ээ болгон жөөгүлүкчү допинг колдонулганы баардыгыбызга белгилүү болду. Милиция кызматкерлери бир айдан бери артынан чуркап дагы деле жетпей жүрүшөт. Биргеликте байкап көрөлү. Жанканатка жеткирбей бара жатты. Күндүн башка жаңылыктарын өтөбүз. Борбор калабыз Бишкек шаарында машина токтотуу, автоуна токтотуу боюнча мыкты чеберчиликтеги чеберлер арасындагы мааракеге өттү. Биргеликте байкап көрөлү. Башкача айтканда парковщиктердин чемпионаты өттү. Мендейлерге айтканда. Бишкек шаарында бүгүнкү күнү парковщиктердин конкурсу өтүп жатат. Ал жакта боло таттуу байкебиз бүгүн биринчи орунду ээледи. Азыр ал чет элден келген корреспонденттерге интервью берип жатат. Биз дагы барып өзүбүздүн суроолорубузду берип көрөлү. Саламатсызбы байке, бизге интервью берип коебузбу? А, давай, сен давай. Бери. И, моно. Стоп. Бери. Байке, ушул жеңишке кантип жеттиңиз? Эй, мен кисинеге кез мен бери негиз чымынын бар болчу да мындай нерсегечи мен тетристин жакшы ойночу тетристин паханы болчу мындай короче мен бара. А сиздин ушундай жаш кезиңизден баштаппы же каныңызда бар бул нерсе? Канымда бар го дейм. Менин апам бар го үйгө конок келгенде залга 35 адамды четко кылып жаткызып коет да түнүчү. А атам маршрутка айдайт. Эми өзүң түшүнесиң да аны. А сиз буга чейин да ушундай конкурстарга катыштыңыз беле? Ооба, мына быйыл мен кыйын парковщик деген дипломду уттум. Былтыры эң мыкты парковщик дегенди уткам. А 2 жыл мурун мо? Сыймыктан чуу парковщик дегенди уткам. Көрүн 3 жыл уткам мен. А ушул парковщик болуу сиздин жашооңузда пайдасы тиеби? Ооба. Мисалга үйгө баандай. Мас жездилер келет го, монтуп калганчы ошолорду давай деп жатышып коосун да. Ошол эле принцип менен тушо тойдо да. А тушосу кесилген баланы тай деген ушун. Давай десең, короче, тез басып кетет десең. А келечекте пландарыңыз барбы? Келечекте деген мен Москвага тапшырайын деп отурам. Самолеттерден токтотом, короче. Самолет. Эй! Эй! Не? Машина нормально карабайсың? Нормально коймайсың ба? Нормально, мне. Эй, берке. Да. Мондай. Сен, ии, давай. Андай мен. Бери. Ии, эм чап. Эм, ии, молодец. Сен тарт.
Давай! Сіздер менен Эрмекташ шейх болду. Не жаңылыс? Давай! Бери! Эй, сен ұшында жашодан тажадың бі? Сүйлешкен қызыңды киноға алпар албай жатасың бі? Дажы телефоның ломбардта жата бі? Анда, сен жұмыш тауышың керек. Анкені жұмыш тапсаң, саға жұмыш ақча алып келеді. Жұмыш сенің ертеңгі күніңі кепілдік береді. Жұмыш сенің қарыздардан барынан арылтады. Жұмыш саға ең керек түнірсе. Айзада? Ау? Бір сұраны іш бар сізде? Айтарыңыз. Мен дос балам тойға шақырды да. Ошадан кейін сіз қошымшаға 2000 сом беріп тұрасыз ба? Жоқ, менде де тартыш болады деле бір албайм ғой. Тоқтасаңыз сіз сырдайсыз да. Анан көріп мен атыман бекерлерді күтпейсіз бе? Мақұл, макияж прическам шығарып беріңіз анда. Қанша болады макияж прическа? Шашым 1,5, макияжым 1,5, анан көйнөгім 5000, ошоменен 8000 болот экен да. Анда өзүмөлөрдү бакча табам го дейми? Туура кылас. Анткени мына ушундай сизге окшоп бул системада той бизнести акча таап, андан тышкары киреше алып жашап жаткан үй бүлө жөнүндө кененирээк маалымат көрөлү. Сиз тойлоодон кантип акча табасыз? Эми негизи ар бир барган тоюмдо эми мен конкурска чыгам да. Азыр конкурстарды билесиң коёндой окшош. Мен баардыгын жазып алгам, жаттап алгам, баардыгын билем да. Ошол тойлордон көйнөктөрдү ута бери үйүмө толуп кетти. Анан эмне кылам анан? Ойлонуп отуруп анан магазин ачтым. Бизнес болот. Анан кече эле Саматтын баласы үйлөнүп анан жаңы коллекциялар келди мына, карасаң. Хыбы кир көтөрүмдү да аябай. Сиз ушинтип акча тапканыңызга үй бүлөңүздүн көз карашы кандай? Эми жакшы эле, алар деле ушинтип таап атпайбы? Семейный бизнес да бул. Элжирешкен жүрөктөр, эзилишкен мүнөттөр эч качан эскирбесин, сүйүңөргө кеч кирбесин, бактыңар адашпасын, башкалар талашпасын, алдыңарды мал аласын, артыңарды бал аласын. Мына ушул тосту любой тойдон айткандан кийин мага белекти сразу берип кошот. Анан мен ошолорду бияктан сатам. Сен вроде жумуш таптың, бирок сага дагы эле акча жетпей жатабы? Анда нормальный жумуш тап. Анткени сен нормальный жумушта иштесең, сага нормальный акчаларды төлөп баштайт. Может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем Той Босс вы всегда сможете дать ему отпор. Той Босс, удали голод. Не жаңылык долбоору өз берүүлөрүн улантат. Биздин корреспонденттер өтө креативдүү. Бир гана адамдардан эмес, жаныбарлардан дагы интервью ала баштады. Бүгүнкү каарманыбыз Өрдөк. Биргеликте көрөлү. Айзада, эмне кыздар дагы сүрөткө түшкөндө өрдөктөрдү алып сүрөткө түшөт? Ошол жөнүндө айтпайсызбы? Мен ал жөнүндө айткан жокмун, мен жаныбарлар жөнүндө айтып атам. Мен деле ошолор жөнүндө айтып атам. Көзүңүзгө мен жаныбар көрүндүм эмне? Мен сизди айтып атамбы? Көрөбүз. Мынакей бүгүн бизде конокто Кыргызстандан чыгып Голливудка чейин барып, ал жакта популярдуулукка ээ болгон биздин мекендешибиз токмоктон чыккан Бонди аттуу өрдөгүбүз. Саламатсызбы? Сиз Кыргызстандан ушул Голливудка барып, кантип киного тартыла баштадыңыз? Мен башында Сет Макфарлен деген режиссердун киноларына катыша баштадым. Башында эпизодко чыкырышты албетте. Андан кийин мен Голливуддагы аябай чоң-чоң проекттерде, чоң кинопроекттерде десем болот, ошолорго катыша баштадым. Ушунча көп тасмага тартылдыңыз, бирок эң эле өзгөчөлүгү сизди ушул Россиядагы биринчи каналдагы жарнамага тартылганыңыз менен популярдуулукка ээ болгонуңуз тууралуу, ошол тууралуу айтып берсеңиз. Бул аябай кызыктуу окуя болгон. Кастинг өтүп атканда негизи 600 өрдөктүн арасынан мени тандап алган да. Анан биз жанагантип үч бурчтук формасында учуп баратканда мен биринчи болуп чыкам да. Мындайча айтканда менин бул главный ролум да, биринчи главный ролум. Шри-Ланка, Франциянын үстүнөн учтук аябай суук болуп, кээ бир өрдөктөр жетпей да калып атты. Ушинтип көп кыйынчылыктардан өткөндөн кийин азыр Голливудка чыгырышты, баары жакшы. Тартылып атканда кандай өзгөчөлүктөр болду съемка учурунда? Негизи эң кыйыны бул 2 жума съемка подряд болгон. Биз 2 жума тынбай учканбыз.
албетте дрон менен тарткан бизди, жанында учуп бараткан өрдөккө GoPro илип коюшкан. Главное мен эле крупняам кирсе болду там агач. Ошо мен крупняам кирди. Келечекте кандай пландарыңыз бар? Ушул келечекте Кыргызстандын эң мыкты режиссерлору менен иштешем деген ойдомун. Ванчопага чыгырышкан, бирок мен тилекке каршы эми келе албай калдым. Түшүнөсүңөр да, Голливуд кое беришкен жок, контракт бүтө элек. Ошо келечекте эң мыкты Кыргызстандын режиссерлору менен иштешем деген ойдомун. Бизге келип бергениңизге чоң рахмат. Жакшы эс алып кеттиңиз өзүңүздүн мекениңизде. Рахмат. Бүгүн Бишкектемин, эртең деген токмок учурум керек. Токмокто деген Гавайиде менин классташтарым, өрдөктөр баары чогулуп, шеерине кылып атышып туруп, ошого жетишип калсам деп отурам азыр, анткени силерден кийин дагы бир 2-3 интервьюм бар. Бүгүнкү коногубуз менен болгон маектен кийин Кыргызстандан чыккан белгилүү мындай өрдөктөргө сыймыктануубуз жогорулап калды деген ойдобуз. Ал эми сиздер менен Эрмек Ташиев болду. Кечки студия, көрүшкөнчө. Hey! Сен нормальный жумушта иштеп, нормальный зарплата алып атасың, бирок сага ал дагы жетпей жатабы? Анда сен крутой жумуш табышың керек, анткени крутой жумуш тапсаң, сен крутой машина аласың. Не жаңылык долбоорунун көөрмандарынын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Алтышка аттуу сельсаяк? Бомж? Бомжту айтайын дедиңиз, э? Жок. Эми сыныктан башкасын баары жугушту дейт. Сиз кеч кете эле бомж, бомж, бомж. Дагы бир жолу айттыңыз, эки жолу айттыңыз. Айзада, эмне болуп кетти сизге? Кичине мындай эфирдин этикасын сактабайсызбы? Ошондуктан Айзада, биринчи башка бирөөнө бирдеме айткандан көрүп, өзүңүздү карап алыңыз. Сел саяк жөнүндө репортаж көрөбүз. Сиздер ачкан жаңы стартап тууралуу айтып берсеңиз. Мен лаборатория ачтым. Эйнштейн айткандай, одна голова хорошо, а два лучше. Ошентип мен клонировать эткенди үйрөндүм. Клонировать эткенди? Ооба, клонировать эткенди. Мына мисал үчүн. Бул крышканы көрүп атасың, мунун клону мына. Байке, бул жөн эле окшош крышка барбы? Бул клон. Мен даже мындан чоң нерсени клонировать эттим. Мына мисал үчүн. Бул бутылка. Бутылка. Мунун клону мына. Байке, бул жөн эле заводдон чыккан окшош бөтөлкөлөр го. Жок, бул клон. Ишенбейсиңби? Ишенбей эле турам. Ишен да мына. Азыр. Толик. Мына. Көрдүңбү? Клон. Эми кичине дефекттер болуп калат да эми. Эң негизи мен акчаны прибылды көрсөтүш үчүн 10 сом эмес 20 сом табыш үчүн өзүм клонировать этем. Өзүңүздү? Ооба, өзүм. Адамды клонировать этип байке, фантастика го, эч ким ишенбейт го. Ишенбейсиң. Ишенбей эле. Мына. Алышка. Саламат, саламат. Мына, бул Алтышка номер 2. Бул Алтышка номер 1. Бунун аты Мишка. Бул Сашка. Мишка. Сашка. Мишка. Сашка. Байке, эмне себептен өзүңүздү клонировать этейин деп чечтиңиз? Мен ойлондум. Мен сүйлөйм. Сен клонсуң. Сен клонсуң. Сен клон. Сен клон. Сен. Сен. Сен клон. Сен. Сен. Ал. Кайра сен бе? Кайра сен бе? Не, не, да, не муттет отасың. Не муттет отасың. Ёлки-палки, давай, хамаем след. Жүргүлө. Жүргүл. Клон. Клон, Жади, Лука, Саид, Маид, Урбай, давай. Давай, давай, давай. Научный, не научный, лицензия жок, давай. Эрмек Ташиев, не жаңылык. Сен крутой жумушта иштеп, крутой акча таап, крутой маштаң бар. Бирок сен өзүңдү дагы эле жалгыз сезип жатасыңбы? Анда үйлөн, анткени сен үйлөнсөң, сенин аялың бүт крутой жумуштагы иштеп жүргөн крутой акчаңдын баарын өзүнө ала алат дагы сенин крутой маштаңды өзүнө жаздыра алат. Анан сенин эчтекең жок болуп калат. Ошондуктан ойлон, жакшылап ойлон. Эмне эле сен жашооңо нааразы болуп атасың? Мына мен азучкада иштеп, мага акча жетпей жатат. Кеттим мен нормальный жумуш табам өзүм. Сен болсо давай ойлон сен. Давай.
Леон. Обувь на любой случай жизни. Сиздер не жаңылықты болбон көріп жатасыздар. Кыргыз десе тойду, той десе кыргызды элестетет эмеспиз бе? Заманыбы сөнүгүп жатат, заман менен биргеликте той бизнес да калдыга жылууда. Бийик-бийик торттор, аппак кымбат көйнөктөр, башка мамлекеттерден келген алып баруучулар, ырчылар, айтор бардыгы азыр элди таң калтуу кыйын эмеспи? Тойго чакыруу үчүн конокторду дагы кастингден өткөрүп калган экен. Ал кастинг кандай өттү? Биргеликте байкап баамдап көрөлү. Ошондо андай кастинг болсо мен өтпөй калат болушум керек э андай тойлорго. Билбейм, билип туруп эмне сурап атасыз? Бирок бирчетинен жакшы да. Кошумча бербейм. Беребиз. Байкесиздин кандай пайдаңыз тиет? Мен ичем. Ким а? Сиздин эмне пайдаңыз тиет? Тойго? Пайдам тийбейт мененки. Эмне вообще? Эми талант жок. Салмасызбы, өзүңүздү тааныштырып коесузбу? Мен өзүм Кытайда окуйм. Кытайдан видео поздравление жиберем. Күйөө баланын авторитетин көтөрүш үчүн. Анан? Анан дагы ичем. Тойго эмне керегиң бар? Мен аялым тың да. Аялым чоткий. 235 Нургазы. Сиздин кандай пайдаңыз тиет? Биринчиден деген мен тойдун өзүнө келбейм да, келе албайм. Москвада иштейм да. Ошо Москвада эле кошумчаны салып берем деди. Жакшы, жакшы. Дагы эмне кылабыз? Ошо мен менен бизнес кылса болот. Кытайдан товар ташыйм да. Отурсо товар ташысың да. Ооба. Берчи номерин жазып коеюн. Кечиресиз, жумуштан чыгалы. Ой, ой, ни хао. О, сенсай пуза гонзо. А, зайтен, а. Жакшы жаксыздык, эме кабыл алдык. Номерди тыштап коюңуз да анан. Салаттын 12 түрүн билет. Койдун ич арандарын өзү тазалайт. Айылдын ар жагынан. 5000 рубль же 10000 рубль. А рубль деп салдым, жок, сом, сом. Саламатсыз карым, менин атым Камчы Нурланып, мен болсо Кызыл Байрак айыл округунан келгем. Негизи 5 балам бар, айылда абройлуу эле кишилердин катарында жүрөм. Мен бул тойго сөзсүз келишим керек. Менин мисалы плюстарым болсо, мисалы техника оңдобойм, любой техника, телевизор, радио, холодильник. Рахмат байкесизге, чалып коебуз. Эме WhatsAppта российский номер, э? Все хорошо. Балдарды сүнөткө отургузам. Жа, өпкө бар го, койдун өпкөсү. Ошондон өрдөктү ошол менин аялым жасайт. Все, рахмат байке. Аялыма рахмат. Кудаларды мен напайып айткылам. Анан деген эң негизгиси, малды да мен соем да, менсиз эч ким соя албайт. Бодо мал, кой, ишик дибой нокаутка коем. Жумуштан иштетем. Байке, байке, рахмат. Дагы эмне кыла аласыз? Дагы мен жаштарды жакшы баалайм. Кантип? Все, все, рахмат, рахмат, байке, все, бүттү. Чалып коебуз, э, бара бериңиз. Ошо, мен обязательно алды тойдо болушум керек, негизичи. Мен чыкырыгыла. Бир минусум бар экен, кичине сепетип эле койгонум болбосо, а так идеалмын да, силердин тойго барайынчы ай мен, пожалуйста. Номерим болсо 128. Рахмат. Каалаган учурда байкатпастан келип калышы мүмкүн. Бирок Тойбос сэндвичтери менен сизге каршылык көрсөтө алат. Сэндвич Тойбос. Ачкылыктын мүмкүнчүлүгү жок. Кыргызстандагы белгилүү коомдук ишмер Султан Курбаналиев өзүнүн ою менен эл алдына чыгыптыр. Эмне максатта чыкканын кийинки репортаждан көрөбүз. Эмне? Ошондо бар курбан эмне ишенбейсиң? Ошондо уксагар өзү биз стройка жакын адамбыз да айтчу, айтчу ишенет азыр. Мен силерге дагы бир жолу кайталайм. Дүйнөдө бүт баарын кыргыздар курган. Кыргыздар курган. Мына мисалга. Эйфелева башы кыргыздар курган. Мен далилдеп кетем, мынаны кара. Кыргыздар биринчиден, илгертеден бири-бирине атаңдашкан калк болчу, туурабы? Атаңдашка. Өзгөнүн мунарасы курулду, туурабы? Туурабы. Эт арас. Аны бул жактыктар угуп алып, бурананы курду, туурабы? Туурабы. Анын баарын Францияда кыргыздар угуп алып, вот Эйфелева башня. Любой суроо бергиле, мен далилдеп берем. Давай. Нотр-Дам де Парини кыргыздар курду эле? Аны кыргыздар курган эмес. Аны жакында пожар болгондо кыргыздар өчүргөн. Ал жактын өрт өчпөй алган да. Сен элестетсең, Бишкектен баштап Парижге жеткенче өрттөнүп кетет да. Я вам больше скажу. Вот, Статуя Свободы кыргыздар курган. Эй, бул деген Умайене да. Умайене. Колундагы эмне? Колундагы деген арча. Арча. Ана. Арчалап турат.
Анткен арчаланды бүт проклятиен бары кетет. Түзө кыргыздар курган муну? Түнө? Түнө? Вопрос. Кытай дуалында кыргыздар курду беле? Кытай дуалын бир гана кыргыздар эмес. Таджиктер, өзбектер баары биригип алып курган. Биздин ата-бабалар илгертеден билген. Кытайлар бир күнү көйүп, бул жака келе баштайт деп жана вот вдоль дуал куруп салган. И то тешиктеринен акырындан чыгып атпайбы, жунхая келип алыппайбы? Туурабы? Сумкинада. Суро. Египетский пирамида жөнүндө эмне дейсиз? Аны өздөрү курган, египеттиктер өздөрү курган. Карагыла. Египетский пирамидалар 3000 жылдан бери турат. Кыргыздар курса анчалык турмак эмес. Туурабы? И то планировкасы башка болмок. Мисалга деген, подвалында парковка болмок. Туурабы? Биринчи этажында магазин болмок. А экинчи этажында иллюзион болмок. Үчүнчү этажында детский парк болмок. Эмне? Ошондой эле да. Эмне ишенди? А Бишкек паркты да кыргыздар курду беле? Бишкек парк, ВФ центр, Бета сторис баарын түрктөр курган. Бишкектеги жолдорду кытайлар курган. Негизи кыргыздар Кыргызстанда временкадан башка эч нерсе курган эмес. Биз только масштабный нерселерди курабыз. Тактагы. Кыргызстан. Кандай кал? Мына. Эй, курган. Курган. Эмне бул? Ишенбейсиң? Бар. Давай, ишенбесеңер кеткиле давай. Давай. Булар жана сейф бизнеске алдап жүрө берип ушинтип калышыптыр да баарычы. Жок андай ишенбейт. Эми могу кыргыздар курган да. Кыргыздар деген көп нерсе. Кылган да туурабы? Курган. Көзү күйгөн айранды үйлөп ичет болуп калган. Баскыла ай тойго кеттик. Бол. 8:30 болуп кетти. Тур. Бас. Ошо менен биздин программа соңуна келди. Сиздер менен болуп кеткен студияда Айзада Жамгырчиева жана Бектур Усенов. Көрүшкөнчө. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын. Жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык? Не жаңылык? Не жаңылык? Не жаңылык? Не жаңылык? Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын. Жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Жакшы жаңылыктар жаман жаңылыктан көп. Жалган айтсам билип калсаң анда мени сөк. Көтөрмөлүк жазган канал болсоң сууга чөк. Көрүүчүнүн каргышына калып көз жашыңды төк. Айы кызмат келиби же парламент келиби же болбосо үйдө калган жумушсузбуз шериги көрсөтпөйм алар жөнүндө калктын баарын зеригип биз үчүн бардыгы бир ул кыздар элим дейт не жаңылык не жаңылык не жаңылык не жаңылык не жаңылык жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын не жаңылык не жаңылык не жаңылык не жаңылык не жаңылык жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын.